Ассалому алейкум, туугандар! Биздин рейс 7ден 40 мүнөт өткөндө учат экен. Көлдөн Эмир деген бала келиш керек, калган жигиттер да ошол жерде болуш керек. Эй, жигиттер, салам алейкум! Салам алейкум, салам алейкум! Токтосок аэропортто. Каяка жүрөдүңөр? Элам алакан. Кийин жигиттерди ошол жерден таап алдым. Элам алакан ээрчип кетип атабыз. Эмне болот, эмне жок, Азербайжанга барып көрөлүчү эми. Негизги темабыз эми Кыргызстан үчүн багбанчылыктын маанилүү сортторду, албетте, көргөнү кетип атабыз. Гиляста алмуртка, алмада, бадамда, ушул сыяктуу. Эми негизи гилястын жакшы сортторун көргөнү кетип атабыз, а, Элам алакан? Ооба, келечектеги 10 жыл алдыдагы жаңы сортторубузду азыртадан кайсыл тармакта кетип атканыбызды аныктап, эски сорттор кайсылар эскирди, ошолорду бүт жаңылоонун максатында жаңы сорттор менен таанышууну алдыда ошолор боюнча маалымат беребиз да. Рахмат, жигиттер, жакшы барып келгиле. Сиз дагы жүрүң эми.